Машина стоянкада туруп, чаң болуп кетиптир. Ассаламу алейкум, Эл Кабар, KG Кабар каналдарынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы, туугандар? Түштүк Кореядан салам айтабыз. Инчон шаарындабыз. Билесиздер, Инчондо дүйнөгө даңкы чыккан унаа базары бар. Мына ушул жерде сатыла турган сегиз даана экономичный Chevrolet Spark үлгүсүндөгү мына серебристый унаалар сатылат экен, сегиз даана. Кореядагы баасы, булар сегиз даана эки түргө бөлүнөт экен: 2018-жылы чыгарылган, анан 2019-жылы чыгарылгандары. 2018-жылы чыгарылгандардын баасы, Кореядагы баасы 4800 доллар экен. Жол киреси Кыргызстанга алдырам деген болсоңуздар, 1200 доллар болот экен жол киреси. 4800дүн үстүнө 1200дү кошкон болсоңуздар, 6000 доллар болот. Растаможка кыласыздар, где-то растаможкасы 900 же 950 доллар болот экен. Ошол менен Chevrolet Spark 2018 сиздердин үйүңүздөргө кирип барат экен, 18и. Ал эми болсо 2019дардын баасы 5000 доллар экен, 200 долларга кымбатыраак экен. Жол киреси бунуку деле 1200 доллар, растаможкасы 900, 950 доллар. Ошол менен үйүңүздөргө 2019дагы кирип барат экен. Булар урулган эмес, абалдары жакшы экен. Арасында бесключевой доступтары дагы бар экен. Баардыгы серебристый цветте. Эгерде мен алат элем, мен сүйлөшөт элем деген болсоңуздар, анда экрандагы номерлерге байланышсаңыздар болот. Сунна Трейди компаниясы сиздерге Кореядан сиздер эңсеген унааларды алып, жеткирип беришет экен. Мен жыйынтыктайм. Мына сегиз Шевролет ушул жерде сиздерди күтөт, ушул жерден сүйлөшө бересиздер, туугандар. Алдыны бир аз арчып коеюн дедим, чаң болуп кетиптир. Мындай кылып тазалап, атыңыздарды жазып, акыл алган болсо, акыл деп жазып коет экен, анан сиздерге жөнөтүп берет экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Баары серебристый экен.